Салам, менин жаш досум. Бүгүн биз Көгүчкөндөрдүн кеңеши деген жомокту окуйбуз. Илгери өткөн заманда кептерлер өз падышасы менен бир жерди мекендеп жүрүштү. Күндөрдүн биринде бир топ кептер сапарга чыгып келишти да, өз жердештери менен аман-эсендик сурашып, өзлөрү барган жер жөнүндө баяндап болгондон кийин сөз арасына кыстырып муну айтышты. Бир кербен сарай бар экен. Анда турган кербендер көчүп кетип, сарай ээн калыптыр. Канча замандан бери эл жашаган жерде эсеп жеткистен калыптыр. Ал жерди бизге окшогон куштар мекен кыла турган болуптур. Менин оюмча, биз ошол жака көчсөк, 3-4 күндө эле жетип барып, эң сонун ыракатка батаар элек, дейт. Ошондо ал жерге баруучулардын баарысы падышасына арызданышат. Урматтуу падыша, биздин бир нече кептер жолоочу барып келишти. Алар жакшы кабар алып келди. Ал жерде бир кербен сарай бош экен. Анда жашагандар кетип калышыптыр. Дан деген үйүлүп жатат, дейт. Журт, сизден уруксат болсо, ошол сарайга көчүп барып, ошол жерди мекен кылсак, дейт. 3-4 күндүк жол экен. Эмки сөз өзүңүздө калды, дешет. Падыша жооп кылды. Силер бул сөзүңөрдү койгула. Үйрөнгөн жерибизде эле жашай берели. Өз жерибизди өзүбүзгө мисир кылалы. Артык кылам деп тыртык болуптур. Сары ит суугат сураймын деп доого калыптыр, деген макал бар эмеспи? Алды артын байкайлы, дейт. Кептерлер кайра суранышат. Сүйүктүү падыша, көпчүлүк бу кара калкыңыздын өтүнүчүн ук. Ал сарайдын адамдары кетип калыптыр, бош экен. Эми аны сени менен биз мекендешибиз керек. 3-4 күн жол азабын көрсөк, кийин рахатка батабыз, дешти. Падыша айтты. Көпчүлүк макул болуп турса да, мен баарыңарга ишенбей турам. Ошентсе да баарыңар барууга ниет кылган экенсиңер, баралык, деди. Ошону менен баары көчүп, кербен сарайына карай жол тартышты. 2 күн жол жүрүштү. Ошол учурда бир саятчы тузак тартып, жолго жемди аябай чачып коюптур. Келе жатканда кептерлер жемди көрүп алданып, напсисин тыя албай, бардыгы коно калышты. Биринен бири жемди көрүп, талашып, ары-бери түрткүлөшүп жатып, падышасы баш болуп тузакка түшүп калышты. Бул кезде саятчы жакын жерде эмес эле, тузакка түшкөндөрдү көрүп, бир карга саятчыга кабар кылууга жөнөдү. Карганын каркылдаганын уккан саятчы: «Карга каркылдайт, тузакка бир нерсе түшүп калса керек», деп тузагына карай чуркады. Ушул учурда кептерлердин падышасы: «Эй кептерлер, менин айтканыма көнбөдүңөр. Эми бизди саятчы келип тузактан чыгарып алат да башыбызды кесип, этибизди бышырып жейт, жүнүбүздү жулуп жаздык кылат», деди кейип. Кептерлер ыйлап, жандарынан үмүт үзүп, кайгырып жатышты. Муну көргөн падыша айтты: «Менин башыма бир ой келди. Баарыңар бир кезде канат күйүлөп учуп көргүлө. Мүмкүн тузакты үзүп, бошонуп кетербиз», деди. Ошентип баары күчүн топтоп, бир учурда жапырт канат кагышты. Тузакты үзүп асманга көтөрүлүштү да, кербен сарайды карай уча беришти. Саятчы болсо, кептерлердин артынан чуркап, тузактын танабын кармай албай калды. Баягы каргада кептерлер кайда барып коно турганын көрүп, саятчыга айтып келмекчи болуп, кептерлердин артынан кошо учту. Коркуп калган кептерлер эч жерге конбостон уча берип, кербен сарайга келип түшүштү. Каргада учуп келип, сарайдын так алдына конду. Кабар бере турган саятчы алыста калды. Кептерлер сарайдын ичине келишти. Ошондо падышасы мындай деди: «Мени тетиги Ордо ийинге жеткиргиле», деди. Аны Ордо ийинге жеткиришти. Ошондо падыша муну айтты: «Чычкан бурадар, ийинден бери чык», деди. Чычкандардын падышасы ийинден чыгып келди. Эки падыша эсендик сурашкан соң, кептер падыша мындай деди: «Эй бурадар падыша, мен көптөгөн адамдар менен Напси тузагына түшүп, акмак болдум. Эми сиз мага жардам кылып, ушул тузактан бошонууга жардам бериңиз», деп өтүндү. Кептер падышанын өтүнүчүн аткарып, Чычкан падыша аскерлерине буйрук берди. Алар жабылып келип, тузактарды кыркып, кептер падышасына келип, аскерлери менен азат кылды. Кептер падыша ага чоң рахмат айтты. «Эй бурадар, чычкандардын падышасы, биздин сизге деген рахматыбыз аз. Бизге кылган жакшылыгыңыз жамы дүйнө журтчулугуна угулсун. Жакшылыкка жакшылык деген макал бар эмеспи? Сиз менен дос болуп, сизге жакшылык кылармын деген үмүт тилегим бар». Ошондо Чычкандын падышасы: «Эй бурадар, кептер падышасы, мен сизге кылган жакшылыгымды милдет кылбаймын. Сиз менен дос да болбоймун. Анткени жакшылыкка жамандык деген да макал бар», деди. Кептер падышасы айтты: «О Чычкан бурадар, сиз жаңылышасыз. Сиз мени ажалдан куткардыңыз. Анан ошол жакшылык үчүн мен сизге жамандык кылмак белем», деди. «Эй кептер, сиз илгери жакшылыкка жамандык кылгандарды эсиңен чыгарган көрүнөсүң», деди Чычкан падыша. «Ал кандайча болуптур? Айтыңыз угалы», деди кептер падыша. «Андай болсо айтып берейин. Сиз жакшылап угуңуз», деди Чычкан. «Куп болот, сүйүктүү падыша, айта бериңиз, кулак сизде», деди кептер. Ошондо Чычкан падышасы буларды баяндады. Өткөн замандардын биринде бир топ соодагер жолго чыгыптыр. Алардын ичинде аты арык, өзү карып бир мусапыр бар экен. Токойлуу жерге келгенде мусапырдын аты жүрбөй калат. Ошондо жолдош соодагер: «Сиз акырындап биздин артыбыздан келе бериңиз. Биз сизге карай албайбыз», деди да таштап кете беришти. Мусапыр жолдоштору кеткенден кийин аябай капага батты.
Чиркен, эгер мен ал күчтүү болсом, жолдошторумдан калар белем, деп ээн талаада эси кетип эңире отурса, калың токой өрттөнүп, бир катуу чаңырык угулат. Мунун эмне экенин билгиси келип караса, бир чоң жылан өрттөн качып, дарактын башына чыгып кеткен экен. Эми дарактын түбү күйүп, жогору карай жалындап баратат. Жылан өрттөн коркуп, учуп кетер канаты жок. Эми өлдүм го деп ошол чаңырып жатыптыр. Муну көрүп Мусапыр ойлойт. Байкуш, жылан өлмөк болуптур. Бул да жаратылыштын макулугу. Мунун жаны да меникиндей, балким сообу тиер, куткарып калайын деп куржунун алып, отко жакын бара албай, башка жыгачка байлап, жыланга карай тосто. Жылан ошол куржунга секирип түштү. Соодагер куржунду от жетпей турган такыр жерге алып келип, бечара жылан, өрттөн кутулуп аман калдың. Сенин жаның да меникиндей таттуу. Сени өлүмдөн алып калгандыгым үчүн бир жакшылыкка жетээр бекенмин. Эми куржундан чык, деди. Жылан куржундан чыгып, соодагер бечаранын мойнуна оролот. Жолоочу, жылан, бул эмне кылганың, деп сурады. Жылан жооп берди. Мен сага өз каадамды кыламын. Аны укпасаң чагам, анткени жакшылыкка жамандык деген бар. Мусапыр айтты. Эмне себептен чагасың? Мен сени өлүмдөн куткарып калганым үчүнбү? Ооба, мени өлүмдөн куткаргандыгын үчүн чагам. Жакшылыкка жамандык, деген. Сабыр кыл, жылан, жакшылыкка ар качан жакшылык болот. Эч убакта жакшылыкка жамандык болгон эмес, деди Мусапыр. Анда жылан мындай деди. Эч убакта жакшылыкка жакшылык болбойт. Жакшылыкка жамандык болору анык. Эгер буга макул болбосоң бирөөдөн сурайлык. Эгер ал жакшылыкка жакшылык болот десе, мен өз жолум менен кете берейин. Тескерисинче болсо, мен өз каадамды кылайын. Сен капа болбо. Мусапыр соодагер макул болду. Жылан мойнунда, куржун колунда, аты бир жерде калды. Калыс бирөөнү издеп келе жатып, өлүмдөн алып калган аппак ишим үчүн өзүм өлүм боломбу, деп катуу капаланды. Жылан экөө калыс макулук издеп келе берди. Бирок эч бирөө жолуккан жок. Катуу чарчап, бир өрүктүн түбүнө жөлөнүп отуруп ыйлады. Атым арык, өзүм Мусапыр, жолдошторумдан ажырап жалгыз калдым. Эгер пулум болсо, алардан бөлүнүп калат белем. Алардан калганым аз келгенсип, мынабу балекетке кабылдым, деп наалыды да өрүк дарагына кайрылып айтты. Өрүк, сен да жаратылыштын бир нускасысың. Мен ушундай окуяга туш келдим, ошого калыстык кылчы, деп суранды. Ошондо өрүк жыгачына кайыптан тил бүтүп, силердин ишиңерге жакшылыкка жакшылык деген макал сөз туура келбейт. Жакшылыкка жамандык болот, деди. Мусапыр, сиз туура айткан жоксуз. Эмне үчүн жакшылыкка жамандык болот, деп кайра сурады. Ошондо өрүк жыгачы муну айтты. Мен өрүк жыгачымын. Жыл сайын мөмөлөп турдум. Мөмөмдү багбан жыйнап алып, бала бакырасы менен каалашынча жеп рахат алышат. Мына 2 жыл болду. Куурап, мөмө байлабай калдым. Кечээ багбан келип, бул өрүк куураптыр. Мындан ары мөмө бербейт. Кыйы отун кылуу керек, деп кетти. Мына ушундан кийин жакшылыкка жамандык деген ушул турбайбы? Канча жылы мөмө берип жакшылыгымды аяган жокмун. Мына эми бул мени отко жакмакчы болду. Өз ажалым келгенде өлсөм болбойт беле? Ага чейин азат кылса болбойт беле? Жакшылыкка жамандык деген ушул эмеспи? Деди. Бирок жолоочу адам буга ынанган жок. Дагы бирөөнөн сурайлы деп, жыланды көтөрүп алып, башка бирөөнү издеп жөнөдү. Келе жатса, бир семиз өгүз оттоп жүргөн экен. Ага болгон окуянын болгонун болгондой кылып айтып берди. Өгүз жакшылыкка жамандык болот, деди. Силер кулак салгыла, мен өз башымдан өткөн окуяны айтып берейин, деди өгүз. Айтыңыз, угуп көрөлү, деди Мусапыр. Ошондо өгүз буларды айтты. Мен энемден музоо болуп туулгандан баштап, эркиме койбой, мойнумдан байлап коюп, энемдин сүтүн саап алышат. Ошентип ээн эркин сүт ичип, кардымды чыгарган жокмун. Торпок болгондон баштап мурдумду тешип, бычып салышты өкүртүп, анан балдарына мингизип жумушка салды. Кунан өгүз болгонумда кошко салып, жер айдатты. Жайында кой артынан салды. Отун алып, суу ташыды. Кайсы ишке болсо мени салып, тынчтык бербеди. Бугдай таруу менсиз себилбейт. Менсиз басылбай турган болду. Кыскасы ошентип жүрүп картайдым. 1 жыл болду жем чөп берип, сыйлаган жок. Шалбага айдап салды. Туулгандан бери жакшы кызмат өтөдүм. Эми картайганда иштен бошотоор деп ойлогом. Бирок кандай болгон жок. Кожоюнум кечээ бир касапчы ээрчитип келип, карап көр, өгүздүн кандай семиргенин, канча пут май берет, деп сурады. Көрсө, мени союш үчүн семирткен экен. Ушунун өзү жакшылыкка жамандык эмеспи? Ошончолук кызматымды көрүп, эми картайганда башымды азат кылса болбойт беле? Өз ажалымдан өлсөм жакшы болот эле го. Өгүздүн сөзүн угуп, жылан сурады. Сөзүңдү айтып бүттүңбү? Жок, дагы бирөөнү калыс кылалы. 3 калыстан сурайлы. Үчөө тең жакшылыкка жамандык болот десе, ошондон кийин ыраазылык берейин, деди Мусапыр. Анан жыланды көтөрүп алып жүрүп отурду. Келе жатып бир түлкүгө жолукту да, түлкү, сизден сурай турган соолубуз бар, деди Мусапыр соодагер. Бирок түлкү адамды көрүп, коркконунан кыргачыга качып барып жооп берди. Арыз соолуңар болсо, ошол жерден айткыла. Түлкү, биздин арызыбыздын мааниси мындай: жакшылыкка жакшылык болобу, деди соодагер. Ошондо түлкү, кандай иш экен?
деп сурады. Соодагер болгон ишти толугу менен баяндап берди. Түлкү: менден мурун бирөөнү калыс кылдыңар беле, деди. Сизден башка эки макулуктан сурадык, деди соодагер. Алар жакшылыкка жакшылык болбойт, жакшылыкка жамандык болот дешти. Ошондо түлкү али амал издеп ойлоно калды да: бул жылан өзү түшкөн куржунга кирсин, деди түлкү. Жылан соодагердин мойнунан түшүп, жылып келип куржунга кирип башын чыгарып турду. Батам дебедиң беле, башың чыгып калды го, деди түлкү. Башым да батат. Жылан башын куржундун ичине катты. Ошондо түлкү айтты: эй, шордуу соодагер, эмнеге карап турасың? Куржундун оозун бекем кармап алып, ташка чапкылап, ичиндегисинен кутулбайсыңбы, деди. Соодагер ошондо гана эсине келип, куржундун оозун бекем кармап, жыланды ташка ургулап өлтүрдү. Ошентип түлкүнүн амалы менен ажалдан калды. Эгер адилеттик болсо, жакшылыкка жамандык болмок эле, деп чычкан падыша сөзүн аяктады. Кептер падышасы: мунуң чын экен, таксыр. Бул сарайдын ээси эмне себептен кетип калды экен? Мунун жөн жайын билетсиңби? Деп сурады. Чычкан анын себебин биле тургандыгын айтты. Кербенчилер сарайын калтырып кетишинин себеби мындай: бул сарайда кербен башы болгон бир жакшы адам бар эле. Ал тамак жеген кезде биз аңдып туруп, оокатын тиштей качып, тамак жегизбей тынчын алчубуз. Чычкан тийип кетти. Тамак ашыбыз макүрө болду деп, жеп ичип отурган ашын жебей, ач калган кездери да болгон. Бир күнү үйүнө сырт элден бир конок келди. Мейманга оокат даярдап жүргөн кербен башы тамакка чычкан түшүп кетпесин деп, эки колун чапкылады. Ошондо: эй, кербен башы, биздин салтыбыз боюнча эки колду бири-бирине чапкылаган жаман адет. Колуңузду эмнеге чапкыладыңыз? Деп сурады конок адам. Болуптур, мейманым, анын жайын айтып берейин. Бул жерде ордолуу чычкан бар. Алар каптап келип оокатка түшүп кетишет. Сиз тамак жегенче алар келип калбасын деп, колумду чапкылаганым ошол, деди кербен башы. Ошондо конок муну айтты: ордолуу чычкан болсо, алардын казнасы болуш керек. Колуңарга кетмен, күрөк, балта алып жигит жыйнап, ордосун казып, казынасын алгыла, деди. Анын айтуусу менен жигит жыйнап, ордобузду казып, казына байлыгыбызды алды. Биз ага эрегиштик да, күн-түнү тыным бербей, бирде оокатына түшүп, кээде жаш балдарынын кулак мурдун жеп жөйлөп жүрө бердик. Ошентип алардын тынчын алгандан кийин жеңе албасына көзү жетип, сарайды таштап көчүп кетүүгө аргасыз болушту. Ошентип кептер падышасы менен чычкан падышасы аны муну сүйлөшүп алга карай кете беришти. Баягы кептерлерди ээрчип келген Каракарга чычкан падышасы менен кептер падышасынын сөздөрүн баштан аяк угуп, чычкандардын кептерлерди тузактан бошотконун көрүп, чычкандар менен дос болоюн, кокус тузакка түшүп калсам, булар куткарат экен, деп ойлоду да ийиндин оозуна келип: чычкан, бери чык, деп кыйкырды. Эмнеге чакырасың? Деп сурашты чычкандар. Кокус тузакка түшүп калсам, силер куткарат экенсиңер. Ошондуктан силер менен дос болом. Бери чык, карга, сенин жүзүңдү Кудай бизден оолак кылсын. 18 000 ааламдын ичинде сенден кара эч ким жок. Сенин сыртыңда, ичиңде кара. Кудай дос кыла көрбөсүн. Жок, кадырманым, сизге каралык кылбайм. Сиздин жардамыңыз бизге ар качан тиет. Карга, көп сүйлөбө. Уга турган кулак жок. Оолак жүр, деди да чычкан ийинине кирип кетти. Ошондон кийин карга сарайда бир жыл туруп калды. Эрте кечте чычкандар карганы көрүп турушат. Ошентип бири-бирине үйүр болушат. Бир күнү чычкан падышасы каргага: карга, менин бир максатым бар. Ошого жетүүгө жардам кылсаң, сени менен дос болом, деди чычкан. Айтыңыз, таксыр, колумдан келсе, жан дилим менен кызмат кылам, деди карга. Ошентти да чычканды канатына отургузуп алып, дарыядан ары өтүп учту. Бир нече күн учкандан кийин канаты талып, бир аралга келип кондо. Карга дем алып отурганда чычкан падышасы эки жагына көз жүгүртүп, аралдан ары бир кичинекей көлчөдө дос бакасы турганын көрдү. Ошол жерде эки дос көрүшүп, кучакташып өбүшүп, кубангандарынан ыйлашып, кайра эстерин жыйнап, аман эсендик сурашып болгондон кийин бака чычкан досунун бул жерге кантип келип калганын сурады. Карга менен дос болуп, ошонун канатына минип келдим, деди чычкан. Досум, 18 000 ааламда каргадан ашкан кара жаралган макулук жок. Анан сиз аны менен кантип дос болдуңуз? Карганын тышынан да ичи кара, деди бака. Туура айтасыз. Ошондой болсо да, сизди сагынгандыктан амалсыз дос болуп, ошонун жардамы менен сиз экөөбүз көрүшүп жатабыз, деди чычкан. Сиз бекер кылгансыз, деди бака сөзүн улантып. Бул карга көпчүлүк калкка жамандык иштөөчүлөрдөн эмеспи? Дос болгондон кийин, дос үчүн досу жан кыят. Бул карга жан бермек түгүл, курсагы ачкан күнү өзүңдү жеп коет. Сиз илгери бири үчүн бири жанын кыйган 4 досту укканың барбы? Деп сурады. Айтып бериңиз, уккан эмес элем, деди чычкан. Илгери бир заманда 4 дос болуптур, деп баштады сөзүн бака. Алардын бири чычкан, бири бака, бири кийик, бири өрдөк экен.
Бир күнү хандын баласы нөкөр жигиттери менен ууга чыгыптыр. Кечке жүрүп көздөрүнө эч нерсе илинте албайт. Бир кезде алардын алдынан бака өтүп кетет. Хандын уулу: "Бул да жакшы, ырым болсун, баканы куржунга салып койгула", дейт. Жигиттери анын айтканындай кылышат. Өрдөк кийикке, кийик чычканга кабар бериптир. Иш жаман, жан кыяр досубуз баканы хандын уулу алып кетти. Эми кандай кылабыз? Дешип үчөө акылдашып жатышты. Ошондо чычкан мындай дептир: "Кийик, сен бир бутуңан аксап, хандын уулунун алдынан өтө бер. Сени көрүп куржунду таштап жиберип кууп жөнөсө, өрдөк мени куржунга алып барып салсын. Мен куржунду тешип баканы чыгарам. Андан кийин өрдөк сага кабар кылсын. Сен амалын таап, өз жаныңды куткарып кетээрсиң", деди. Бардыгы бул акылга макул болушту. Кийик аксай басып хандын уулунун алдынан өтөт. Аксак кийикти көрүп, кийикчилер куржун кечелерин таштап кууп жөнөшөт. Ошол учурда өрдөк чычканды куржунга жеткирет. Чычкан куржунду тиштеп-тешип, баканы куткарат. Бака кутулгандан кийин өрдөк кийикке кабар берет. Кийик баканын кутулганын угат да, мурдагыдай калыбына келип, андан-мындан бир секирип, аңчыларга жеткирбей качып кетет. Мына ушундай айла амал менен баканы өлүмдөн алып калышат. Дос болсоң, ушулардай дос болуу керек. Мынау карга дос үчүн жанын бермек түгүл, карды ачканда өзүнө кол салат. Ушунда кандай жакшылык болсун, деп сөзүн аяктайт бака. Ушул учурда карганын курсагы ачып, бирдеме табылар бекен деп эки жагын караса, эч нерсе көрүнбөйт. Маңдайында турган досу чычканга көзү түшөт да, убадасын бузуп, чычкан падышасын баса калып жеп алды. Бака болсо сууга секирип түшүп кетип аман калыптыр.